Мына биздин түп райондогу бакыт бала бакчасында тамак аштын берген эртең менен завтрак ушундай экен. Бир балага бир кашыктан перловка тете болуп калат экен булчу. Муну кандай түшүнсө болот түшүнүчү? 800 сомдон көтөргөн көтөрдү, төлөгөндөр төлөп атабыз. А эмне себеп менен өзлөрү ушул директор айткан нерсени кылышыбыз керек, биз нерсе биз берген мындай каалаган нерсени кылбаш керек. Мисалы ушул тамакты ушул бакыт бала акчасынын директору өзүнүн баласы ушул садикти келип жүргөн болсо, мен билем анын балдарынан келбейт бака. Келип жүргөн болсо ушуну өзүнүн баласына бербейт болчу мен. Муну мен 100% 100% эле билип турам да мунчу. Сүйлөсө асман башын сүйлөгөн аял да мындай айткандачы.